Мен турган жер баарыңыздар билген Кирпичный, Эл Насип курулуш компаниясы курган мощный домдун алдында турам. Парковочный местолор ошончо катар катар болуп түшүп, мына домдорду карасаңыздар, өзүнчө эле бир американский стиль да. Могул жагы очок, самор, мангал, беседка, детский площадка, мына жашыл зоналар, ушундай сонун. Мына блокто сегизинчи этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Чыгып барыңыздар. Так, достор, мен айткан сегизинчи этажга чыгасыздар. Мына лифт бул жакта. Чыкканыңыздарда туштагы квартира сатылат, түшүндүңүздөрбү? Камералар бар, баардыгы жайында. Достор, квартирага келип калдым. Сегизинчи этажга чыгасыздар, лифт албетте эле иштейт. Квартира сегизинчи этажда, өйдөдө дагы бир жилой этаж бар. Эшикти ачып киресиздер. 41 квадрат метрден бир аз ашыкча квартиранын аянтычы. Бул жак кухня, тамак кылып, чай ичип, сүйлөшө тура турган өзүнчө бир сонун квартиралардын бири, туугандар. Бул жак болсо негизги зал комнатасы. Нары жак санузел бар, азыр көргөзөм. Суу, свет, газ, отопление баардыгы официально иштейт, баардыгы жакшы. Техпаспорту мына 1-2 жумада чыгып калат, түшүнүп атасыздарбы? Ээси бул жакта жер үй алып атыптыр. Уже карап, тандап койдук, өзүбүздүн тааныш эле жер үйдү сатып атат экен, ошону алып атабыз деп мага маалымат берди. Айтайын дегеним, аракетти кылыңыздар. Жер үй алып атканда байланыштуу эле сатка коюп аткан кези. Мына кондиционер бар, паровой батарейкалар, мына полкалар, кондиционер бул жака илинген. Бул жак ошо Мамырова көчөсү, Касиет ресторан, Ак Тилек круговой, деги эле шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат, бурч бурчтары көрүнүп турат. Жакшы, бул жак негизги кирүүчү эшик болуп атат. Киргениңиздерде сол жакта кухонный гарнитур тосуп алат сиздерде. Плита бар, вытяжка иштейт, суу чыгат албетте эле. Холодильник бул жакта, буюм тайымдардын баардыгы калат. Бир эки нерселерди алып кетет экен, бирок баардыгы калат экен. Мындай айткандачы, сүйлөшөт экенсиздер. Эми калтырып кетсе, сиздерге эле жакшы да. Анан стол, стул, тамактанышат да бул жакта. Газ бар, кадимкидей иштейт, просто мына жакта плитага көнүп алдым дейт. Мына паровой батарейкалар, айнектер пластик, мына эски домдордун крышалары көрүнүп турат экен. Жакшы, мына эжекебиз гүлдөргө кызыгат экен, мына сонун кылып тизип коюптур. Жакшы, лайктан басып койсоңуздар болот, дос тааныш, тууган уруктарга жиберип койсоңуздар деле болот. Эми санузелине кезек келип калды. Ванна, унитаз, мына стиралка, раковина, күзгү, мына бүт баардыгы ушул жакта. Буюм тайымдардын баары калат, досторум, калат баардыгы. Келесиздер, жашайсыздар. 41 квадрат метрден бир аз ашыкча. Баасына келе турган болсок, канча деп атасыздар да, 56 500 доллар, кеми бар. 56 500 доллар, кеми бар. Айткан баасында сатпайт, түшүрүп берет дагы, аракетти кылыңыздар. Бирок азыр эски домдогу деле 104, 105 сериядагы квартиралар деле 45, даже 50дөн сатылып атат. А бул жаңы дом, кантсе дагы жаңы дом, туугандар. Кандай болсо дагы жаңы дом, жаңы дом. Тем более бул кирпич, кирпич, туугандар, газоблок, пескоблок эмес.